Лингва англис тил мектеби Кыргызстандагы АКШ элчилигинин колдоосу менен I Love English 2018 видео сынагын жарыялайт. Бул сынактын катышуучулары "I love English" деген сүйлөмдүн мазмунун оозеки, жазуу же кандайдыр бир башка жолдор менен видеоролик тартуулашы зарыл. 30 секунд убакытка созулган видеороликтер төмөнкү үч категориянын бирине таандык болушу керек. Биринчи категория — күлкүлүү, экинчи категория — романтикалуу, үчүнчү категория — өзгөчө оригиналдуу. Сынак мөөнөттөрү менен таанышып алыңыздар. Сынак 2017-жылдын 12-декабрында саат 8:00дө ачылып, 2018-жылдын 23-январында саат 9:00дө жабылат. Сынактын жеңүүчүлөрү Кыргызстандагы АКШ элчилигинин Facebook баракчасында 2018-жылдын 6-февралында жарыяланмакчы. Сынакка катышуу үчүн сиздерге азыр маалыматтарды берип өтөбүз. Сынакка катышууңуз үчүн биринчи өзүңүздүн Facebook баракчаңызда видеоролигиңизди жүктөңүз. Экинчи, видеоролигиңиздин категориясын тандап, funny, romantic, original, ага кыскача 50 белгиге чейин аталыш берип, баяндама жазыңыз. Үчүнчү, I Love English Day баракчасын белгилөөңүз абзел. Төртүнчү, I Love English сынагынын командасы сиздин видеоролигиңиз менен бөлүшөт. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. I Love English баракчасындагы гана лайктар эске алынат. Жеңүүчүлөр үч номинацияда каралышат: Facebookтагы баракчада эң көп сүймөнчүлүккө, көрүүлөргө жана ой пикирлерге ээ болгон видео баш байгени алат. Байгелер менен таанышып алыңыздар. Баш байге — iPad Air 21 28 GB Wi-Fi Silver. Категориялар боюнча байгелер: романтикалуу — iPhone 7, күлкүлүү — iPhone 7, оригиналдуу — iPhone 7. I Love English 2018 видео сынагынын жаңылыктары менен кабардар болуш үчүн сиздерге биз видеонун аягында шилтемени даярдап коебуз. Ошол аркылуу Facebook баракчасына жазылсаңыз болот. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Бул конкурска Кыргызстандын жарандары гана катыша алышат.